Адам баласынын да балдар 3 эле мезгили болот. Өткөн чак, учур чак, келер чак. Өткөн чак мазы өтүп кеткен нерсеге истигфар тоба кылыш керек. Ал күнөөнү кайра эстебеш керек. Шайтан күнөө кылдырдыбы, истигфар тоба кыл, Алла таалам кечирет. Эми эстебе. Экинчи хал. Ушул халда эки түрлүү болот. Халда жакшы нерсе болушу мүмкүн, жаман нерсе болушу мүмкүн. Жакшы нерсе болсо Аллага шүгүр кылыш керек. Аллага шүгүр, ла ин шакартум ла азиданнакум. Эгерде жакшы болбой калса, ага сабыр кылыш керек. Сага жакпай турган нерсе болуп калса, сабыр кылыш керек. Үчүнчүсү мустакбал. Мустакбал деген келечек. Келечекке келгенде эми шайтан ушул жерде иштейт. Эртең эмне болот? Медреседен чыккандан кийин кантип жашайсың? Кантип акча табасың? Кантип үйлөнөсүң? Кантип бала чакка багасың? Эртең ооруп калсаң эмне болот? Өлүп калсаң эмне болот? Ишиң жүрбөй калса эмне болот? Банкрот болсоң эмне болот? Деген фикирлер келе берет. Адамга келе берет. Адам ушундай нерсе. Эмне кылсам экен деп келечегин ойлоно берет. Шайтан эми аны коркута берет. Мына ушундай фикирлер келгенде, ал учурда дагы эмне дейбиз? Аузу биллахи минеш шайтанир ражим. Болду. Аузу биллахи минеш шайтанир ражим дейт, шайтан кетти. Сен кыжалат болбой, ошол ахвалыңды дурус кылып кете бересиң. Ахвалды сен турган учуруңда илми хал, ошол убакытты оңдоп кете бересиң. Келечекте жаман фикирлер келсе, аузу биллахи минеш шайтанир ражим деп кете бересиң. Алла таалам сага жолуң ачып кете берет.